Өнүгүү прогресс саясий партиясы Ош областында 2013 жылдын жаз айында ачылып, ошол эле жылы партия мүчөлөрү шаардык кеңешти шайлоо учурунда Өзгөндө 5, Кара Суу шаарында 6 депутаттык мандатка ээ болушту. Бирок бул партиянын алгачкы кадамдары эле. Өз ишмердүүлүгүн партия Күрүч, Шаалы менен атагы чыккан Өзгөн районуна машина трактордук станция ачуу менен баштады. Болгон техникалар, жаңы техникалар келгенди мына мен деле азыр биринчи көрүшүм. Рахмат ошо партиянын атынан. Саясат деген менен саясат курсак болбойт. Булар мына жаз башталар алдында биздин Өзгөнгө бир жакшы самарлык менен келишип, семинар уюштуруп берип атышат. Ушуларга рахмат. Союз ыдыргандан бери жер иштетүүчү техникалардын жетишпестигинен гектарлаган жерлер иштетилбей кала берген. Ал эми кол менен жер айдап тирилигин өткөзгөн дыйкандар чыгымга учурап, эмгеги акталбай калган. Өнүгүү прогресс партиясынын МТСинин келиши менен сазга айланган жерлер ишке киргизилип, түшүм бере баштады. Бул өзгөрүүгө күбө болгон элетели МТСти дыйканчылык менен жан баккан Кара Суу элине да ачып берүүнү өтүнүштү. Натыйжада Кара Суунун 30 адыр айылда МТС ачылып, элдин суроо талабы аткарылды. Өнүгүү партиясынын жетекчилерине жана кызматчыларына чоң ыраазычылык билдиребиз. Анткени бул жерге биз жыл сайын айдаткан сайын 1 гектарына 2500-2600 сом акча төлөйбүз. Анан дагы сапаттуу айдабайт. Баары чала көңүлдөгүдөй болбойт. Ошон үчүн мына өнүгүү партия жаңы техникалар менен келип, мына убагында бүтүрүп берип жатат. Бирок бул аймакта жер иштеткендер көп болгондуктан бардык шаймандары бар 6 трактор жетишсиз. Ошондуктан партия республика боюнча эң чоң район болуп эсептелген Кара Суунун шарк айыл аймагына жер айдагандардан тарта оруп жыйноого керек болуучу шаймандары менен МТС ачып берди. Бул дыйкандардын түшүгүн бир кыйла жеңилдетти. Биз ал дыйкандарга эмнени істеш керек, кайсы үйрөнүүнү істеш керек, кайсы түшүмдү алыш керек деп үйрөтүш керек болот. Ошол биздин задачабыз ошо элдерди түшүндүрүп, үйрөтүп, иштетип, аны Россияга, Казакстанга сатканга аракет жасап атабыз. Будайга турган, жүгөрүгө турган селка, пресс-подборщик турат. Бул жакшы. Мурда жеке менчик тракторлорго жалдырап жүрчүбүз. Эми өнүгүү партиясынын техникалары комплект болуп келиптир. Кудай кааласа жакшы болот эми. Техникаларды иштетүү менен биз гектарына жок эле дегенде 1000 сомго чейин үнөмдөйт экенбиз. Ушунчалык техниканы алып келип, мына дыйкан чарбалардын ишин жеңил болсун деп келгендерине рахмат дейбиз. Жаңы келген тракторлор жерди терең казып, сапаттуу кызмат көрсөтүшүүдө. Дыйкандарды кубандырган дагы бир нерсе — кызмат акынын баасы төмөн. Комплекстүү иш жүргөндүктөн эгин эгүү жана аны оруп жыйноо тез жүрүүдө. Өнүгүү партиясы өздөрү айдап берген. Өздөрү айдап, өздөрү малалап, өздөрү сээп берген да бул дыйканчылыкта. Эми азыр мынакей дагы рахмат ушу өнүгүү партиясына жогору жактан жардам берген үчүн. Биз аябай Сары Кулат айыл өкмөтүнүн элдери, дыйканчы адамдарын атынан сүйлөп атам. Баардыгына мен ыраазычылыгымды билгиземин. Себеби мына түшүмүн дагы өздөрү мына комбай жөнөтүп, мына түшүмүн дагы азыркы убакта мына көрүп атасыздар, жыйнап берип атабыз. Кезеги келгенде МТСтер башка райондордун дыйкандарын жерин айдап, эгинин сээп ишин жеңилдетүүдө. Араванга өнүгүүнүн көчмө МТСи барып, ушул жылкы күздүк айдоону 2 эсеге арзан аткарып, жергиликтүү трактористтердин кызмат акысынын төмөндөшүнө себеп болду. Ал эми картошканы гектарлап эккен Ноокат районуна партия 1 трактордун сокосун берип, жаңы техника дыйкандардын картошкасын кыска убакытта казып берди. Азыр эң негизи биринчи келген азыр капатели келди. Биздин айыл боюнча, мына Кеңеш айыл өкмөтү боюнча бир да жок эле да. Союз тарагандан бери. Азыр эми келип жакшы болуп атат. Мына өзүбүздүн местный мына ат менен анан тракторлордун баягы жардамында өздөрү жасалманы кылып аткан эле, бирок ошолорго караганда мындайча айтканда 25% арзан болуп атат да. 1 гектар жерди 4000 казып берсе, а булар 3000ден, мындайча айтканда 1000 сомдон пайда болуп атат. Өнүгүүнүн техникалар жер айдоодо гана эмес, Алай районунун Кең Жылга айылындагы 3 километр жолду оңдоп түзүүгө да жардам берди. Ат өтө албаган жерге унаа жүрчү жол куруп, айылдыктардын алкышына ээ болду. Ал эми 1-май айылына 190 метрлик дамба куруп, 5 жылдан бери кургакчылыкта калган элди суу менен гана камсыз кылбастан сел каптоодон да сактап калды. 2012-11 жылдары катуу кар жааганда ушу күлчөдөн келген суу ушул жерде мынабул ат чабым жерде токой бар эле. Ушунун баардыгын жеп эле эрде алакандай токой калды да. Аны ушу өнүгүү партиясы келип алып, техникасын берди, соляркасын куюп берди, өкмөт элди уюштурду. Көп жылдардан бери ушу тосулбай жаткан жерди 10 күндө тосуп коюшту да. Былтыр да аябай кар жамгыр болду, мына ушу
Güpüldөгөн сел келип ушул ташты жей албай, элдин бардыгы şu жерин сугарып, малын сугарып дегендей үйлөрдү салып, бир кыйла бир жашоо жеңилдей түштү да. Партиянын өкүлдөрү Олжеке айылында курулуп жаткан мечитке акчалай жардам беришип, Кабылан көл жана Гүлчө элин электр жарыгы менен толук камдуу камсыз кылуу максатында подстанцияларды куруп берди. Ошол депутат чыныгы эне төрөгөн бала экен деп ойлойм менчи. Себеби мындай депутаттарды биз көбүн көрдүк. Bir iş bolorda deputattар келет. Куйругу менен, башкасы менен, концерти менен бизди мынтип шайласаңар, биз силерге коммунизм куруп беребиз. Палан кылабыз, пастан. Онун бири да аткарылбайт кеткенден кийинчи. Бул чыныгы депутат экен, биз ошол канча элдин ичинде суроо берип, ошону эми иш жүзүнө ашырып берди. Кыргызстандагы орточо өмүр узактыгын 80 жашка жеткирүүнү максат кылган өнүгүүчүлөр Өзгөн жана Алыскы Каракулжа райондорунун ооруканаларына 6 орунга ылайыкташкан бардык шарттары бар бирден палата ачып берди. Бул оорулуулардын гана эмес, жергиликтүү дарыгерлердин да колдоосуна ээ болду. Мына бизге ушу жардам берип келген Өнүгүү партиясына мен аябай ыраазымын да. Аябай ыраазымын. Себеби мен газеттерден окуп, программаларын окуп алып туруп, өзүм аябай мурдатан эле ушу суктанчу элем. Şu partiyalardan da, şu okuyan partiyalardan bizge de gelir beken, jardam verir beken деп turup. Uşul tilegi uzatkarılıp turup, mınake, uşul bir palatаны аябай жакшы кылып уюштуруп берди. Муну менен катар кардиолог жана гинекологтордон турган көчмө медициналык топту партия Өзгөн, Алай, Кара Суу жана Ноокат райондарына алып барып, жүрөк кан тамыр ооруларынан жапа чеккендерди акысыз кароодон өтүшүнө көмөк көрсөттү. Менин апам ушу жүрөгү ооруп 3 жылдан бери поликлиникаларга алып барып дарылап жатабыз. Биз бир электрокардиограмма түшкөнүбүз 200 сом, экого түшсөк 500 сом болмок. Жол кире кетмек. Азыр Кудайга шүгүр ушул жерге кардиолог врачтар келген экен. Финансы жактан дагы жакшы болду. Анан апамдын дарылоо курсу аябай жакшы болуп атыптыр. Азыр дарыларын дагы аябай жакшы кылып жазып берди. Биз өтө ыраазыбыз. Жаштарды сергек жашоого чакырып, спорт менен машыгуусуна шарт түзүү үчүн Өнүгүү Прогресс партиясы Кара Суунун Мада айылына жаңы спорттук комплекс ачып берди. Аны менен катар Алай районундагы Кадырмамат уулу Абдыразак атындагы мектеп-интернатынын 80 жетим жана жарым жетим окуучуларга кышкы кийим-кечектерди берип, ушул эле мектептин жаш спортчуларынын облустук, республикалык мелдештерге катышып келүүсүнө демөөрчүлүк кылды. Biz yakında Bişkek'e var geldik. Жақсы эле барып, жақсы эле келdik. Ошо Өнүгүү партиясына ыраазычылыкты билдиребиз. Биз ушундай биз алдамашканга кубанычтамын. Билим берүү жаатында Өнүгүү Прогресс партиясы Алай райондук китепканасына акчалай жардам берип, натыйжада Союздан калган эски орус тилдүү китептерди колдонуп келген китепкана кыргыз тилинде басылган 100 тарыхый жана көркөм адабияттар менен толукталды. Азыр Бакыт Төрөбаев жакында китеп бергенден бери ушул издеген темаларды, китептерди таап жакшы эле болуп калды. Китеп мурдакыга караганда жетиштүү болду биздин китепканада. Биз ыраазычылык билдиребиз ушу Бакыт Төрөбаевга. Күчтүү аймак өнүккөн Кыргызстан. Андыктан аймактарды өнүктүрүү Өнүгүү Прогресс партиясынын негизги максаттарынын бири. Өнүгүүчүлөрдүн тилеги да элет эли менен бирге өнүгүү.